Адамдардын баардыгы сулуулукка, кооздукка, шириндикке, таттуулукка кызыгып турган мезгилде койдун дагы бир жакшы сапаттуусу, учурда аябагандай жогору баага жетип турган кербези дал ушул афган кочкордун түсү. Бүгүнкү күндөгү койлордун кымбатташына дал ушундай түстөр себепчи болду. Бул нерседе, албетте, афгандын дагы, афган койлордун дагы салымы бар деп ойлоймун. Бул кочкор, туугандар, жаңыдан алты тишке өттү. Алты тиш, бою метрдин үстү, метр 3, метр 4, балким, метр 5 дагы чыгышы мүмкүн. Видеонун уланысында метрге салынган видеосу бар, тишин дагы көрдүңүздөр. Кочкордун баасы 225 000 сомго коюлду. Албетте, эми азыр бул сезон эмес мезгилдеги, жазындасы анча мынча койлорго коюп, күзүндөсү дагы койлорго коем деген чарбагерлер болсо, дал ушул кочкорду алып койсоңуздар. Бул кочкордун тазалыгы, жүнүнүн тазалыгы, өзүнүн куйругунун көтөрүңкү разрезинин баардыгы, кулагынын узундугу, жаагынын актыгы, көздөрүнүн тегерегинин актыгы, мунун баардыгы бүгүнкү күндөгү базар талап кылып турган сапаттар. Андыктан кочкорду көрүңүздөр, кимге жаккан болсо, бул дагы көп жыл кызмат кыла турган кочкор. Баасын айттык, жайгашкан дареги Кара Кулжа району, Ылай Тала айылы. Кимге жаккан болсо, туугандар, номерлерди калтырабыз, чалып байланышып соода кылыңыздар. Баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат. Мына, метр жерде турат. Мына жагы, мына, метр. Колун коюп койгонуңар да, азыр бир жаашап келиш керек.